Экс-президенттин 6 жылдыгына баа беребиз. Ошол кезде шайланган жогорку кеңешти сындайбыз. Учурдагы президенттин 1 жылдыгына баа беребиз деген коомдук саясий күчтөр Кыргызстан кече, бүгүн, эртең деген аталыштагы курултайын өткөрүштү. Курултайдын жүрүшүндө канчалаган сындар, чындыктар, ар кандай пикирлер айтылса да, социалдык тармак алардын сөздөрүнүн төркүнүн дароо түшүнүп, айтылган кептерин кылдаттык менен иргеп, пикирлерин жазышкан. Амансыздарбы? Эфирде соц тармакты эмне кеп көрсөтөсү. Аны мен кызыңыздар Аклай Маратова алып барам. Экс-президент Алмазбек Атамбаев, ошол эле учурда азыркы ажообу Сооронбай Жээнбеков кошо чакырылган курултай коомчулукта ар кандай пикирлерди жаратты. Кыргызстандагы коомдук саясий күчтөр курултайдын жүрүшүндө азыркы мурдагы өлкө башчыларына баа берсе, социалдык тармак курултайдын өткөнүнө баа берип, пикирлерин жазып чыгышты. Чүү дегенде эле серепчилерин кебинен баштасак. Саясат талдоочу Орозбек Молдалиев Азаттык башында эки президент эле эмес, мурдагы президенттерин баарын чакырабыз деп жакшы эле чыгышкан. Бирок Акаев, Бакиев келбей турганын билишет. Ал эмес Кыргызстанда турган Атамбаев менен Жээнбековду келтире алышкан жок. Демек булар өздөрүнүн кандай күч экенин баалашы керек. Курултайдын таасири күчтүү болуп, конструктивдүү ойлордун тегерегинде сөз болсо, президент Сооронбай Жээнбеков сөзсүз келмек. Курултайдагы адамдардын курамын карасак, бүт эле мурун бийликте жүрүп, азыр кызматы жок калган адамдардын жыйыны болду. Facebook колдонуучусу Улан Сагынбекович: курултай эмес, курболтай кургурлар. Facebook колдонуучусу Кудурет Тайчабаров: курултайың шуу болсо, кууруп жейсиң балыкты. Аталган курултайга катышкан калың журттун алдында айта турган кебин даярдап келген аттуу баштуулар сөз сүйлөп, курултай 3,5 саатка чейин созулду. Болжолдуу түрдө курултайга катышкан 700 кишинин 700 ою болгону менен социалдык тармак айрым колдонуучулары алардын арасынан саясатчы Равшан Жээнбеков менен жактоочу Нурбек Токтакуновдун сүйлөгөн сөзүн гана эске алганын жазып чыгышкан. Эгерде мамлекеттеги саясий реформалар жасабай турган болсо, экономика чок өспөйт. Журналист Токтосун Шамбетов: Атамбаевка таарынгандар чогулуп алып, Жээнбековду колдойлу дегендей эле болуп калды. Равшан Жээнбеков мырза менен Токтакунов эле реалдуу сүйлөдү окшойт. Твиттер колдонуучусу Руслан Акматбек: курултайга бардым, жакшылыктарга күбө болом деген үмүттө. Равшан мырза Нурбектен башкасынын сөзү эсте калган жок. Баягы эле сөздөр: адилеттүүлүк, сот реформасы, коррупция, анан Атамбаев. Атамбаевка таарынгандар менен Сооронбай акени колдойлу дегендер чогулуп алгандай сезилди. Орусча сүйлөгөн киши болгону менен, бирок ушул курултайда мен кыргызча сүйлөгөнгө милдеттүүмүн. Ошон үчүн мен ката кетирсем, тантырап калсам, мага кечириле, мен өкүнөмүн. Бирок мен чын жүрөктөн өзүм ойлогонумду айтам жана. Ал ортодо саясатчы Эмилбек Каптагаев курултайдын жыйынтыгы менен экс-президент Алмазбек Атамбаевдин башкаруусундагы 6 жылга баа берилгенин билдирген. Анда курултайдын делегаттары Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев тарабынан 2017-2018 жылдар аралыгында мамлекеттик бийлик узурпацияланганын, өлкөдө мыйзамсыз жеке кландык башкаруу орнотулганын тастыктоо менен анын өлкө башчысы катары 6 жылдык ишин канааттандырарлык эмес деп тапкан айтылат. Саясатчы Эмилбек Каптагаев: ошондой эле курултайда Атамбаевдин байлык булактарын текшерүү, экс-президент макамын алып салуу, өлкөдөн качып кетишине жол бербөө, анын учурунда болгон саясий репрессиялардын курмандыктарын иштерин кайра кароо маселелери боюнча да сунуштар каралып, жыйынтыктоочу чечимге киргизилгенин айткан. 3,5 саатка созулган курултайдын жүрүшүндө трибунага чыгып сүйлөгөнгө кезек жетпей калган экс-маданият жана маалымат министри Камила Талиева өзүнүн пикирин социалдык тармак аркылуу билдирсе, айрымдары курултайда чындык айтылган жок деген пикирин жазып чыккан. Экс-маданият жана маалымат министри Камила Талиева: кыргыз эли өз маселесин ийире отуруп, түз кеңешип көйгөйүн курултайда чечкен. Бир уч саны боюнча аз, бирок духу бийик кыргызымдын ар биринин өмүрү кымбат. Ош окуясында дача суу маселесинде каза болуп, шейит кеткендердин өлүмү тыкыр иликтенсе да, күнөөлүүлөр аныктала элек. Азыр курултайга келип катышып отурам, бирок ушул маселелер айтылганда жок. Жарыш сөзгө чыккандар айтып калар, же кезек келсе айтайын деп. Бирок убакыт байып баратат, кезек келип калса.
Facebook колдонуучусу Мурат Соорбеков курултайда чындык айтылган жок. Президентти мактап жаткан эргулдар кызматка илинбей калса, эртең эле бийликти жамандап чыгышат. 6000 добуш алган Бабановдун маселесин айтканга эч ким жарабады. Кыргызстанды башкарган президенттердин ишине баа берген курултайга социалдык тармактын колдонуучулары төмөндөгүдөй баасын беришкен. Facebook колдонуучусу Адилет Балтабай бүгүнкү курултай Атамбаевди жамандоо курултайындай сезилди. Бирин серин гана конструктивден сырткары. Facebook колдонуучусу Нургазы Аматов курултай вкартсе, Атамбаев жаман, Жээнбеков жакшы. Журналист Медер Шерметалиев курултай Сооронбай Жээнбековдун 1 жылдык ишине канааттандырарлык баа бергенин жазган. Бул арада Атамбаевдин президенттик доорунда ажоо тарабынан жоопко тартылган акын Темирлан Ормуков бул курултайды ырын айлантып адаттагыдай 4 сабын жазган. Ал эми айрым эл өкүлдөрү курултайда өзөктүү маселелер айтылбай калганын айтышкан. Акын Темирлан Ормуков бийлик таттуу курултай жетпей калса урушмай, кур калгандар чогулуп өткөрүшөт курултай. Бүгүн күттүм эле курултай жөнүндө мыйзам долбоор бар. Ошол жөнүндө негизги талкуу болот деп. Мамлекеттик бийлик органдары, өкмөт, президент, парламент мамлекеттик маселени калайт. Улуттук курултай улуттук мүддөөнү караш керек. Бул арада коомчулукта экс-президенттин кол тийбестик макамы Конституциялык палата алыптыр. Эл өкүлдөрү эми күчүңөрдү көрсөткүлө деген пикирлер пайда болду. Facebook колдонуучусу Акбалык Жумалиева Конституциялык палата Атамбаевдин кол тийбестигин алыптыр. Эл өкүлдөрү эми күчүңөрдү көрсөткүлө. Бүткөн ишке сынчы көп. Албетте өткөрүлгөн ар бир иште кемчиликтер, талаш тартыштар кайчы пикирлер айтылат. Ал эми мындай сындар Кыргызстандын кече, бүгүн, эртең деп өткөрүлгөн курултайына да айтылбай койгон жок. Саясатчы Равшан Жээнбеков коомдук саясий күчтөрдүн курултайы идеалдуу болгон жок, болушу дагы мүмкүн эмес. Кемчилик дайыма болот. Биз талкуу, талаш тартыш жараталы деп баардык коомдук саясий күчтөрдү чакырдык. Бийлик, нейтралдуу оппозиция бар. Ошентип коомдук саясий уюмдар уюштурган Кыргызстан кече, бүгүн, эртең курултайы жыйынтыкталып, президент Сооронбай Жээнбековдун 1 жылдык иши канааттандырарлык деп табылып, ал эми экс-президент Алмазбек Атамбаевдин 6 жыл башкарган жылына канааттандырарлык эмес деген баа берилди. Ал эми элдин жай турмушу өз нугунда уланууда. Кайрадан эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар.